Төлөк Адайым Бишкектеги номер 13 мектеп гимназиясында мугалим болуп эмгектенет. Ал өткөн жылы KG Group курулуш компаниясына кайрылып, социалдык турак жай программасынын алкагында батир алган. 5 каналдан генералдык башкы директору Ташов Имамидин мырзанын интервьюсун угуп калып, иштеп жаткан мекемесине барып түздөн-түз байланышып көрүп, анан карап көрдүк да, анан акчаны төлөгөндө дагы биз долларда эбейбиз, акча кыргыз сом менен төлөп өткөнбүз. Заманбап стилде курулуп, баасы жана сапаты жагынан мыкты делген KG Group компаниясынын Курманжандатка деп аталган турак жайынан ак халатча дарыгерлер да батир алышкан. Мен өзім коллективтерime айттым, өзім директорге жолуктум, эмелерге айттым, кандай бул условиясы бар, айттым, ушундай медиктерге, мугалимдерге, социальный работниктерге, ошондо болуп атканда где-то почти $499 1 квадратный метр үй берилет деп. Анан биз ошондо Biz эки врачыбызга мен кандидатураны жазып бердим. 35 жылдан бери медицина тармагында кызмат кылган Токтоо Дөөлөтова да KG Group курулуш компаниясына барып, сүйлөшүүлөрдөн соң 2 бөлмөлүү батирге ээ болгон. Мага жакканы ошо кирпичтен салынат экен, жакканы жанагынтип 2 жылга чейин бөлүп акчасын төлөсө болот экен. Ар бир айда жанагы сатуу бөлүмүндөгү менеджерлер информация берип турат. Ошол үйдүн канча бөлүгү бүтүп калды, кандай кайсы уровенге жетип калды, ушулардын баардыгын интернеттен карап турабыз. Жаңылыктардын баардыгын көрсөтүп турат. Социалдык турак жайга ээ болгон мекендештерибиз өз кезегинде KG Group курулуш компаниясынын директору Имамидин Ташовго ыраазычылыгын билдирди. Биздин ушу Имамидин Ташовтой көп ушундай строительный компания директорлор көп болсо, бир 100дөй болсо Кыргызстанды ойлом ушу көтөрүп Кыргызстандын турмушу оңолуп кетет деген мен ниеттемде. Ушу KG Group'ага иштерине ийгилик каалап кетели, бардык жумушчулардын ийгилик каалап кетели, жакшылык болсун. Мугалимдерге, врачтарга жана башка адамдарга абдан жакшы өзүнүн жардамын берип келатат. Ошондуктан биздин ушундай жигиттерибиз абдан көбөйө берсе. Мыктылардын мыктысы аталган KG Group курулуш компаниясы социалдык кызматкерлерге үй куруп берүү иштерин уланта бермекчи.